Валейкум ассалам. Кандайсыз, ден соолук жакшыбы? Майрамыңыз менен куттуктайм. Ден соолук жакшы, отурдуңузбу, даамда отурдуңузбу? Аллага шүгүр, алхамдулилла, силердин дооруңарда ушунчалык күч кубат, кайрат берип, силерден берип атасыңар. Баягында убада бердик эле, 9-майда бир жакшы өткөзөбүз деп. Эми шарт ушундай болуп калды, бирок Болбой калбайм, түшүнүп. бир келип кабар алып кетели деп дагы келди. Рахмат, оны баарыбыз түшүнүп турабыз, жегиле, балдар. Аксакал, кандайсыз? Жакшы, жаман эмес. Өзүңөр жакшысыңар, балдар. Баары жакшы, шүгүр, шүгүр. Иш болуп атабы, биз түшүнүп турабыз. Силерде азыр уйку жок. Ооба. Мына, атай, урматтуу президентибиз сизди куттуктап, куттуктоо жөнөттү. Мен сизге окуп эле берейин, э? Оку, оку, оку. Мына, Касымбай Жолдошевич деп, мындай атайын сизге жазыптыр. Міне, міне, міне. Отур, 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 отура бер. Мына, урматтуу Касымбай Жолдошевич, сизди улуу ата мекен согуштагы жеңиштин 75 жылдыгы менен чын дилимден куттуктаймын. Улуу жеңишти тартуулаган ата бабаларыбыздын эрдигине таазим этебиз. Жеңишке сиздин кошкон салымыңызды бийик баалайбыз. Бүгүнкүдөй ачык асман, тынч турмуш тартуулаган сиздерге чексиз ыраазыбыз. Сизге жана сиздин жакындарыңызга бекем ден соолук, узун өмүр, бактылуу турмуш каалайм. Улуу жеңиш майрамыңыз кут болсун! Кыргыз Республикасынын президенти Жээнбеков Сооронбай Шарипович. Президенттин куттуктоосу. Рахмат, уулум, рахмат, рахмат. Мына, ал дагы атайын ушул мааракелик медаль менен, мына, сизге Жолдошев Касымбай деп атайын берди. Келиңиз, эми тагып коелу мынаны сизге, э? Медалыңыз да кут болсун. Рахмат, рахмат, мына. Бисмилла рахмани рахим. Келиңер, мына. О. Бул эми кыргыздын салты экен, а? Рахмат. Башыңызда агарып жүрсүн. Мынау биздин шаардык мэриянын атынан 30 000 сом акча сизге. Ой, рахмат. Мына, шириндики. Мынау ушу бала чака менен, небере менен отуруп, бир жакшы бүгүн майрамдайсыз эми. Рахмат, рахмат, рахмат. Рахмат. Биз, отуруң, отуруң, отуруң. Бүгүн аябай жакшы ниет кылдык эле, бир чоң силерди ортого отургузуп алып, бир площадьта майрамдайбыз деп. Эми шарт ушундай болуп калды, кудай буюрса, э? Эми ден соолугуңуздарды берсин, өмүрүңүздөрдү берсин, кудай буюрса, кийинки жылы дагы жакшы өткөзөбүз эми. Отуруңуз, мына, ден соолук болсун, бала чакаңыз менен, неберелериңиз менен тынч отуруңуз. Келип калат, жүламында. Баарын өткөрүп калабыз эми, кудай кааласа. Кудай кааласа. Эми рахмат, уулум. Биз эми бир эле бүгүн ушундай майрамдарда эмес, сизди башка күндөрдө эле келип кабар алып турабыз, макулбу? Тынч болуңуз. Эми мен дагы өзүмдүн атыман, ушу өзүмдүн шаардагы ветерандардын атынан ыраазычылыгыбызды, рахматыбызды айтабыз. Түшүнүп турабыз, силер күнү түнү уктабай иштеп атасыңар. Рахмат, ошол кыйынчылыкка карабай, ушунчалык ветерандарды жоктоп коем деп, ушунча келгениңер, бул чоң иш бул. Ушундай элибиз кыйналып аткан мезгилде мына бир чыпта ун менен, мына шириндиктерди алып келип, 30 000 сом пул, бул чоң нерсе бул. Бул рахмат, сага рахмат. Сенин коллектив, жамаатыңын баардыгына рахмат. Соц защиталарың, сенин мекемелериң, сенин иштешкендердин баардыгына ыраазычылыгыбызды билдиребиз, уулум. Эсен болгула, саламат болгула, эл үчүн иштей бергиле, түшүнүп турабыз. Мына биздин ол эмес, силердин, силер эмес, президентибиз, өкмөтүбүз мына 2 ай, 3 айда ыраң азып кетти, көрүп турабыз. Эл деп, биз ушунчалык, мен өзүм сезип турам, ушунда экөө дагы силерге окшоп эле үйүнө деле барбай, контролдо жок туруп атабы дейм да. Ошондой болот. Ушу өкмөтүбүз болсо чач агарып кетиптир чамасы бечаранын. Байкайбыз, байкайбыз. Эми ушунчалык мынабу элди. Ушунчалык ачарчылыкта, кыймачылык, жокчулукта эч качан мындай кылып элди баккан эмес. Мына мен 100гө жакындап отурам, ачарчылыкты көрдүк, жокчулукту, кыймачылыкты. Өкмөт ушунчалык элди баккан. Азыр 2 айдан бери жатып эле жеп атабыз. Өкмөт эмне дегенин карап отуруп жуандык. Анан силерден сезип турабыз. Мына сен да телефондо отурасың, ким мен наным жок калды, ачка калдым десе, дароо жеткизип турасың. Көрүп турабыз да. Мына силердин кызматыңар ушундай, уулум. Эми ушул жаман илдеттен айрылып кетели. Рахмат, уулум. Мен силерге чоң рахматымды айтам. Анан эми амин, тынччылык, амандык болсун, элибиз тынч болсун, журтубуз тынч болсун. Ушул палакат оору көтөрүлүп кетсин элибизден. Элибиз баштагы муунда жашап, омбулуу болуп жашасын, жаштарыбыз омбулуу болсун. Силер дагы эл үчүн кызматыңарды аябай, кызматты кыла бергиле, балдар. Бул заманда оңолот, калса, жакшы мууна түшөт, жашайбыз. Калса, элибиз тынч болсун, өлкөбүз өнүгө берсин, шаарыбыз таанылгыс болуп өзгөрө берсин. Азыр эле таанылсыз болуп элдеп калды. Дагы менин аябай уулум, дагы өзгөртө бер шаарды, жакшы кылып. Ушу шаарыбыз дүйнө жүзүндө кол шаарлардан болсун. Амин. Сиз дагы тынч болуңуз эми. Өмүрдөр деген сенин дагы өмүрүң, Алла Таала менин жашымды берип айтканыңыз келсин. Баскан жолуң, жашаган өмүрүң ушул китептегилердикине окшоп өрнөктүү болсун деген максат менен сага берип атам ушул китепти, уулум. Буга мен кыскача жазып койдум. Улуу Жеңиштин 75 жылдыгына карата уулум Таалайбекке белек. Автор чоң атаңдан. Ош шаары, 9-май, 20-жыл. Эми мунун ичинде дагы бир бал, бир нерсе бар. Мына мен Сталиндин өзүнөн согушта благодарность алганмын. Мына оригинал. Анан ошонун копиясын ушул китепке биринчи жолу сага берип атам. Рахмат. Ушу менин мэр болуп турганда ушундай Сталинден өзүнөн благодарность алган метадан болгон деп айтып жүрсүң. Сөзсүз айтабыз. Эми муну мен бир окуп кое берейин, а. За нашу советскую родину. Командир орудия Севинен Жолдошев Касымбай. Приказом Верховного Главнокомандующего Генералиссимуса Советского Союза товарища Сталина от 23 августа 1945 года войскам Первой Дальневосточной фронта, в том числе и вам, товарищ Жолдашев Касымбай, за отличные боевые действия в боях с японцами на Дальнем Востоке объявлены благодарности. Пусть живут и здравствует победоносная Красная Армия и морской флот. Ушуну биринчи ушу сага ушу 75 жылдан бери сактап жүрөм ушуну. Ушуну сага ушу айтып жүрүшүн дагы. Рахмат, сөзсүз айтабыз. Кийинки муундарга чоң рахмат. Ушу китеп керек болот эртең. Эмеси калем акысы деп коет го. Кол калтырабай дагы көп көп китептерди жаздым. Эми тапсырма. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про такого, которого любила, про такого, чьи письма берегла, про такого, которого любила, про такого, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую и услышит, как она поет. Пусть он землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Чоң атам, ыраазы. Ой, рахмат. Ассаламу алейкум. Кандай каласыңар? Кандай дандыска отурасыңар? Жакшы, жакшы. Кандайсыз? Президентибиз дагы Сооронбай Шарипович сизге атайын куттуктоо жөнөтүптүр. Салахиддин Токтобаевич дейт, сизди улуу ата мекендик согуштагы сиздин жакындарыңызга бекем ден соолук, узун өмүр, бактылуу турмуш каалаймын. Улуу жеңиш майрамыңыз кут болсун. Кыргыз Республикасынын президенти Жээнбеков Сооронбай Шарипович деп атайын куттуктоо жөнөттү мына сизге президентибиз. Рахмат. Медал менен сыйлап атат. Шуну дагы тагып кое элем сизге. Рахмат. Колуна жеп турат. Мына 30 миң сом акча, буну кичине неберелер менен чай ичесиз. Мына гүл. Гүл. Мына эле сизге дагы майрамыңыз менен. Жериңизде мына мындай дагы алып. Шириндик. Мына шириндиктерди була балдар менен бүгүн майрамдайсыз. Рахмат, рахмат. Буну да. Өмүр берейлер. Аллахым Allah. Как он был на столе, как костры потушенный уголек. Были весны, обгорелые в пыли, это землю приближали к Александр Васильевич. Начальник, Здравствуйте, я милиционер Касымбек Топчубаев. Это с того разу подросток вроде. Но я хотел прощения просить за прошлый год. Почему? В прошлом году же ураза была. Да. А теперь можно у тебя спросить, ты соблюдаешь ли? Сейчас тоже ураза? Мы безограниченно благодарны вам за сегодняшнее мирное небо над головой. Желаю здоровья, долгих лет жизни, благополучия вам, вашим родным и близким. С Днем Великой Победы! Президент Кыргызской Республики Жээнбеков Сооронбай Шарипович. Ура! Спасибо, спасибо. И награждаем медаль. Да, медалью. Вот. 75-летию День Победы. Вот. Куда туда хочешь, туда завешай. Какая? Вот военный, от военного. Да. И это отличная мера. Мэрии города Ош. Спасибо, спасибо. Огромное, огромное спасибо. 30 тысяч сомов. Спасибо, спасибо, спасибо. Тебе огромное спасибо. Ты... Праздник. Колпак у нас. Ты мне дарил. Ну, похож теперь. Кандай? Кел, майрам менен. Рахмат. Сиздин болсун, ийгилик каалайм. Саламатсыздарбы? Тынчтык, саламатчылык болсун, майрам улансын. Мына илдеттен тынчың утулуп, жакшы бактылуу турмушка келди. Шаарыбыз тынч болсун. Сизди куттуктап келдик эле мэрия атынан. Рахмат, рахмат. Мындай майрамдын көңүл көтөрүңүз. Сизге ден соолук берсин, көп жашаңыз, а? Ушундан алып туруңуз. Жакшы. Мына, келиңиз. Мына дагы байрамыңыз менен мына гүлдү алып коюңуз. Салыңыз чөнтөккө. Кичине сизге неберелериңиз менен бир кылып коюп, тост кийип коесуз, а? Чыгарып кой. Майрамыңыз келсин, а? Майрам майрам улансын. Рахмат.